Бийикте булуттар калкып койдор көчөт. Биз менен жолго чык, жолго сыйкырдуу. Жүрү деп шамал шашылма, кереметтүү жолго чакырган. Тартындан болуп, акылга толуп, улам жаңы сырлар ачылат. Ой, балдар, саламатсыңарбы? Иштериңер кандай? Укмуштурбайбы? Азаматсыңар. А биз эригип атабыз. Айрыкча мен эригип атам. Жашынбак ойносокчу? Эртең менен эле ойнободукпу? Жүргүлө анда, топ ойнойлу. Топтон тажадым. Эмне ойлоп таба калсак я? Мен билдим эмне кылышты. Сүрөттүү китеп көргүңөр келбейби? Омей, эмне китеп? Жомок китеп. Апам окуп берет мага жатаарда. Жомок көрөлү анда. Мен жомокту аябай жакшы көрөм. Азыр алып келем. Бакай, китеп окуп берелиби сага? Каалайсыңбы? Каалайм, каалайм, каалайм китепти. Бир аз чыдай тур. Актан жомок китебин таба албай атат окшойт. Жардамдаша калбайлыбы ага? Барып карап келейинчи. Актан, эмне кылып атасың? Жомок китебимди таппай атам. Жоголуп кеткен окшойт. Жакшы карадыңбы? Китептин баарын карап чыктым. Жомок китеп эч жерде жок экен. Китеп жоголуптур. Эми апам мага жатаарда эмнени окуп берет? Китеп кайда жоголду я? Мен билем. Китептин баары китеп өлкөсүндө жашашат. Балким, сенин китебиң да ошол жака кетип жүрбөсүн. Туура айттың. Ошол жака качып кетиптир да. Жүргүлө таба калалы. Ура! Биз саякатка чыгабыз. Чуркай эле тез. Кандай, чөндөлөй? Саламатсыңарбы, балдар? Бүгүн күн сонун болуп турат, э? Чын эле? Кайда баратасыңар? Актандын китебин издеп жүрөбүз. Китептердин өлкөсүнө качып кетиптир. Чөндөлөй, кокусунан көргөн жоксуңбу сен китепти? Көрдүм, көрдүм. Сонун болбодубу? Каякта жүрөт ал? Тетиги жака учуп кетти. Учуп кетти? Китептер да уча алчу эле. Уча алышпайт болуш керек. Көрүнүшү кандай экен? Чоң, кара, анан канаты бар экен. Каак, каак деп кыйкырат экен. Ал неме, китепке окшобойт го? Ооба да, анткени ал китеп эмес. Балдар, билип атасыңарбы анын эмне экенин? Чоң, кара, канаты бар. Каак, каак деп кыйкырат. Ал деген карга да. Карга? А мен китеп го деп ойлогом. Койчу ай, китепти оңой эле билсе болот да. Балдар, айтсаңар, китеп кандай болчу эле? Китеп төрт бурчтук болот. Чоң китептер болот, кичинекей китептер болот. Китептерге ар кандай цветтер болот. Кызыл, жашыл, көк. Китептин ичинде барактар бар. Ак, жашыл, көк, сары. Китептин ичинде барактар бар. Туура, рахмат, балдар. Түшүндүм. А китеп эмнеден жасалат? Ой, мен кайдан билейин? Мен да билбейм. Таптым. Биздин сыйкырдуу экраныбыз бар эмеспи? Ошондон эле сурай коебуз. Туура айтасың. Балдар, сыйкырдуу экранды чакырбайлыбы? Сыйкырдуу экран, көрүн бизге тез. Күтүп атабыз сени, билбегенибизди көргөз дегиле. Сыйкырдуу экран, көрүн бизге тез, күтүп атабыз сени, билбегенибизди көргөз. Келгиле чогуу чакыралы. Даярсыңарбы? Сыйкырдуу экран, көрүн бизге тез, күтүп атабыз сени, билбегенибизди көргөз. Сыйкырдуу экран, көрүн бизге тез, күтүп атабыз сени, билбегенибизди көргөз. Мен экранмын сыйкырдуу, айнегимден көргөзөм. Да баш кылып бал челегин арысын. Керек болсо, көргөзөм күндүн дагы уясын. Мени менен дос болсоң, туйбаганды туясың. Мен экранмын сыйкырдуу, айнегимден көргөзөм ааламдын бүт сырларын, аны мурда көрбөсөм. Келатат! Азаматсыңар, достор! Саламатсыңарбы! Мен сыйкырдуу экранмын. Дүйнөдө эмне болсо, ошонун баарын көрсөтөмүн. Эмнени көргүңөр келип атат? Саламатсыңбы, экран! Бизге китеп кантип жасалаарын көрсөтчү. Көрсөтпөгөндө эмне, көрсөтөм, карап тургула. Адегенде жайнаган кагаздарды алышат. Ал кагаздар көп баракка айланат. Андан соң барактардын беттерине тамгалар басылат. Окуш үчүн кызыктуу болуш үчүн сүрөттөр менен кооздолот. Анан даяр барактар чогулуп турушуп, мукабанын алдына жашынышат, чачылып кетпеш үчүн. Ошентип китеп даяр болот. Туура, мен да ушундай деп ойлогом. Китептин баары кагаздан жасалат. Рахмат сага, сыйкырдуу экран. Эч нерсе эмес. Эгер мен керек болсом, чакыргыла. Китептин кандай болоорун эми түшүндүм мен. Анда мен силердин китебиңерди көрбөптүрмүн, а тиги көрсө, кадимки эле карыга турбайбы. Кап! Анда өзүбүз издейли китепти. Жакшы кал, Чөндөлөй. Жолуңар шыдыр болсун, балдар. Билбегенимди билгизип койгонуңарга рахмат. Чуркайлы. Китеп кандай болоорун, ал эмнеден жасалаарын эми биз билебиз. Актан, а эмне үчүн китебиң китептердин өлкөсүнө качып кетти? Билбейм. Сага таарынып калган жок беле? Таарыныппы? Китептер эмнеге таарынышы мүмкүн? Китептер деген барактарын айырып алсаң, таарынышы мүмкүн деп ойлойм. Рас эле, андан дагы китепти кир колуң менен кармасаң да таарынат. Мунуң да туура. Кокус китептин бетине сүрөт тартсаң да таарынат. Балдар, а силер китепти таарынтпайсыңарбы? Азаматсыңар, таарынтпагыла. Анткени китеп деген окуш үчүн аябай керек. Анан сүрөтүн көрүш үчүн да керек. Балдар, китеп жөнүндөгү ыр ырдабайлыбы чогуу? Ой, мен аябай жакшы көрөм китеп жөнүндө ырдаганды. Анда бизди кайталагыла. Китеп акылга дары, аны окушат баары. Китепти окушат Африкада, китепти окушат Индияда, аттүгүл окушат түндүк уюлда. Китеп чоң, кичине болот, ар биринде өзүнчө боёт, ар түрдүү тилдерде жазылып, ичи көп кызыктарга толот. Китепти окушат Африкада, китепти окушат Индияда, аттүгүл окушат түндүк уюлда. Ой, карагылачы, китептер. А эмне турушат бул жерде? Китептер, эмне үчүн турасыңар биякта? Суудан өтөлү дегенбиз. Бирок сууга кулап түшөбүз го деп коркуп атабыз. Бизге суу болгонго болбойт. Биз нымдан аябай коркобуз. Китептерге жардам бербейлиби? Мен дагы китептерди суудан өткөргүм келип атат. Балдар, көпүрө чайпала баштаганда «Токто!» деп кыйкыргыла. Макулбу? «Токто!» деп дагы кайталагылачы. Эми жөнөйлү. Көпүрө чайпалып атат. «Токто!» деп кыйкыргыла. Токто! Азаматсыңар, балдар! Көпүрө дагы чайпалып атат. «Токто!» деп кыйкыргыла. Токто! Аябай араң жон көпүрө экен. Кулап түшүшүң ажып эмес. Ой, китеп кулап баратат. Аны. Бизди сактап калганыңар үчүн рахмат. Балдарга рахмат. Силер бизге аябай жардам бердиңер, достор. Балдар, эсиңерге түйүп алдыңарбы? Китеп нымдан коркот. Актандын китебин көргөн жоксуңарбы? Китептердин өлкөсүнө качып кетип калыптыр. Көрдүк, тетиги жалгыз аяк жол менен чуркап бараткан болчу. Тезирээк баралы, аз калыппыз. Карасаңар, китептер аябай көп экен. А, мына менин китебим. Салам. Эмне качып кеттиң Актандан? Анткени Актан мени жаман урунду. Ыргытып ийчү, буту менен үстүмө туруп алчу, айрычу. Коркусунан ошенткен болчумун. Ай-ай-ай, уят эмеспи, Актан? Бул деген сенин сүйүктүү китебиң да. Экинчи антпеймин. Баары бир китебиң сага таарынып атат. Китебим, кечирип койчу мени. Жүр, үйгө баралы. Болуптур, кечирдим, Актан. Эгер мени оңдосоң, ошондо үйгө барам. Сөзсүз оңдойм. Балдар, келгиле, жомок китепти чогуу оңдошолу. Мен желим алып келе калайын. Жапжаңы болуп калды. Ура! Рахмат сага, Актан. Эч нерсе эмес. Мындан ары мен сени, берки китептеримди дагы көзүмдүн карегиндей сактаймын. Балдар, силер да өзүңөрдүн китептериңерди карап көргүлөчү. Кокусалар тытылып калса, ата энелериңер менен кошо оңдоп алгыла. Эми үйгө кайталы. Жакшы калгыла. Апа, мага китеп окуп берчи. Кайсы китепти? Менин сүйүктүү китебимди, жомокторду. Ой, муну ким оңдоду? Жапжаңдай болуп калган турбайбы? Эртең калган китептерди да оңдоймун. Китепти жаман уруңсаң, таарынып калышат. Мен билдим эми. Азаматсың, уулум. Ук анда. Жалаң китептер жашаган бир сыйкырдуу өлкөдө. Түнүңөр бейпил болсун, балдар. Тамтыгы чыккан бир китеп пайда болуптур. Ал китеп жаман урунган бир баладан качып кеткен экен. Күн батты, жашын.